Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Аты жөнүм Алиман Кадырова, 1994-жылы төрөлгөм. Врачтардын туура эмес аракетинен улам ымыркай кезимде ден соолугума доо кетирген. Бүгүнкү күндө мен мына ушундай абалдамын. Кыргызстандын өзүндө менин буттарыма төрт жолу операция жасалды, бирок жыйынтыксыз. Ошол себеп мен «Кайрымдуу бол» фондунун колдоосу менен Индия мамлекетинен баардык диагноздорумду жөнөттүм. Ал жактан болсо врачтар 90%га кепилдик менен операция жасап айыктыра алаарын айтышты. Бул идеяны көтөргөн менин өзүмдүн кураторум, университеттеги агайым Разаков Дамир агайым менин ден соолугума кабатыр болуп, ошол Азамат Байматов менен байланышып, «Кайрымдуу бол» фондунун жардамы менен ошол Индиядагы врачтарды сүйлөшүп, операция жолу менен айыктыра алаарын айтышты. Аталган өлкөдө операциянын баасы 10 000 АКШ доллары турарын айтышты. Бүгүнкү күндө чогулган сумма 7000 доллар чогулду, аз эле сумма калды. 3000 доллар чогултсак, буюрса, Индия мамлекетинен операция жасатууга жөнөп кетем. Азамат Байматовдун «Кайрымдуу бол» фондуна бүгүнкү күндө ишенимим чоң, чоң үмүт артып отурам. Анткени чындыгында эле ошол мамлекетке барып, оорусунан айыгып келген жарандарыбыз чындыгында эле көп. Берешен, жүрөгү кенен, кайрымдуу инсандардан дагы да болсо жардам күтөм.